Kırgızlar tayğancılık önördü. Bayırtadan barktap, muğundan muğunga murastap, tavın bilip, ançılıkka salıp kelgen. Uçurda taza kandı tayğandın tukumu azayıp, kalıbına keltirüü milleti turat. Bu tayğandarga bir de tabur 15 yıldan aşık atayımda seleksiya kıldık, azıldandırdık. Ошол тайганды канчалыкмындай таза тайганга кошкон сайын, бул өзүнүн тазаланып отуруп, бай өзүндө байыркы өзүнүн эмесине сыпатына келип калат экен да. Анан мен аябай таң калыштуу, бул тайгандын өзүнө мындай бир көркү, мунун көркү жүнүндө. Ошол сөздөрдө болгон, бай секелек жүндөрү чүпчүк деп коёт экен. Анан төбө жүндөрү, бул кулагындагы жүндөрү, бул каптал жүндөрү, анан бул баг элек жүндөрү, анан бул куйругунун көрүнүш бе? Атайын түү жоон. Түү жоонда көрдүм түү өтө жоон. Анын тиягысы чыбык. Анын сөздүрү чагарак болуш керек экен, чагарак. Анын жүнү азыраак болот. Мунун өзүнүн мындай жана орусча айтканда экстерер деп атат, мунун өзүнүн сын сыпаты бар экен да. Бул канча эле өзүнө кошулган сайын да баягы эски өзүнүн калыбына келип калат экен. Анан Кудай жалгап мына бул кычкач тумшук баардыгы тең мында келди да. Аябай сүйүнүп атам, анан азынча чакан бир питомник кылып атабыз. Тайгандарды асылдандырып, бул эми баягы экстерерине келди, эми баягы өзүнүн дагы бир мындай бир эмеси бар да, мүнөзү бар. Ошонун баары өзүнүн өзү мындай калыбына келип калды да, Кудай жалгап. Тайганды күчүк кезинен урбай, жалтаң кылбай тарбиялаш керек. Тайган өзү эрке жаныбар. Уруп, кагып силкип койсоң жалтаң болот. Ошондуктан баланы кандай тарбияласа, ошондой мамиле кылып, бекем, кайраттуу кылып тарбиялоо керек. Күчүк кезинде мылтык үнүнө да көндүрүү зарыл. Чырга сүйрөтүп, түлкү куудуруп, жашынан таптоо керек. Бул 3 айлык күчүктөр. Анан азыр буюрса жакшы. Бул Димка багып атат. Көрдүң баягы күчүк кезинде эле кулактары. Бул баягы асылдандырган күчүктөр да булардын баары тең. 6-7 поколение кетип атат. Андан кийин азыр ойлоп атам, могулар быйыл төлдөгөндө бүт баары тең мындай бирдей түштү. Баардыгы тең мындай таза түштү да, Кудай жалгап. Мисалы 2 ай өткөрүп, бирок бул күчүк кезинен баягы сүттөн чыккандан кийин 5-6 маал тамак берилет. Аябай опыт алды да. Жалаң ар кандай тамактар жана сүт беребиз, жана жумуртка чалып беребиз. Атайын буга тамак бышырып беребиз. Бала дайыла багабыз да. А 2 айдайын сөзсүз түрдө прививка кылыш керек. Анан 1 жумадайын дагы прививка кылып, анан ошондон кийин өзүн андайын анан мындай ачык жерге кое берсе болот да. Алып берсе. Сүттү канча айына чейин эмет? Сүттү где-то 1-1.5 айда эмет. 1.5 айда эмет, андайын анда деле сүт деле жакшы болбой калат да. Андан кийин анан өзүчө колго бага баштайбыз. Атайын тамак бышырып берип, ботко бышырып берип, кичине эт алып келип, ичет, ар кандай эттерди алып келип, сорпо кылып атайын 6-7 маал бышырабыз. Тайганчылардын айтымында башка түрдөгү тайгандар бир жолу аңчылыкка чыгып келгенден кийин жүрбөй чарчап калат. Ал эми кыргыз тайганы күн сайын табында болуп, 7-8 күн удаасы менен чаалыкпай ууга чыга берет. Кыргыз тайганы карышкырга тайманбай каршы туруп алып тынат. Анан дагы бир өзгөчөлүгү кыргыздын тайганы гана ийис кууп, жыт ийскеп, аң уулайт. Башка тайгандар ийис куубайт. Көз алдындагы олжосу далдаа жерге кирип кетсе, кууганды токтотот. Ал эми кыргыз тайганы ийис кууп, артынан калбай жүрөт. Чынында өлкөдө тайганга кызыккандардын саны арбын. Учурда Кыргызстандагы тайгандарга чет элдиктер кызыгып, баасына карабай сатып кетүүдө. Чет өлкөлөрдөгү жарыштарда кыргыз тайганы бир нече ирет дүйнөлүк рекорд койгон дешет адистер. Ошондуктан кыргыз тайганына кызыгуу абдан күч алды. Себеби 4-5 жыл мурда Англиядагы эл аралык тайган жарышында кыргыз тайганы марага озуп келип дүйнөлүк рекордду жаңырткан.
Кыргыз тайганы өтө келишимдүү, баш сөөгү бекем, узун шыйрактары, кең көкүрөгү, ичине тартылып турган курсагы, орто узундуктагы, сыртына карай ийрилип турган куйругу, кыска тывыт жүнү менен өзгөчөлөнүшү аталган тукумдун бүлүктүгүн билдирет. Аябай катуу суук болбоду, күчүктөрүн бар эшикте жатат. Энеси деле мен кээде бул охотого чыкканда тет аска мөңгүдө деле аябай суукка да байымдуу болот булар. Жүндөрү калың болот. Не жүндөрү тывыт бар да. Жаян. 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 Кел. Бир кел. Бул каптал жүндөрү мындай өтө өтө самсалабайт, жок. Ана көрүп көп жүндөрү тывыт. İçinde tıvıt vardı. O şunlu tıvıt arkulu gördüm. Suğukta kalçılda baktılar. De, kançalık suğukta da olur. Öte bayım da olur. Bu çoğun taygandarın ne minen takarınca? Yet çet göğüle et. Taygançılıkta kalıbına geltirip, Kırgız tayganın tukumunu iliktep, saktap, göböytüp, düğünüge dağazalı onu, Mayram Kul Mırza, başkı maksatın değil. Bu küçükler nenesi uşul. Gördüm gördüm, bayağı atayın canağı. Atayın asıllandırganımız da. O şu asıldandırganı gördüm. Bu cündörü, kulak cündörü, bu bağ elek cündörü. Bağır tengimde bayağı. Emi aytkan da ordunda da. Taygandın özünü sınsıp attırdın. O şu orduna geltirdik. Bunu en bir to vakit getirdikken bu adağa. Koşup, koşup, oturup. Kança, bırak koldan gelse başka para odağa koş boş gerek. Başka itke diyene türe koyup kod. O şu orduna koş boş gerek de. O şu anda bu taygan koşup oturdu. Bayağı eski özünü münday. Emesine geldi de. Ekserilerde o sınsıp atına geldi bunlar. Bu hazır kança yaş dağı? Bu üç kar bastı. Üç kar bastı. Üç yaş kırmaymış. Üç yaş. Taygandardın yaşları negizi kanday olup aytılat? Taygandarda oşol bir kar bastı, üç kar bastı dep koyat. Tört kar bastı dep. Negizi oşol eki kar baskandayın anan yani çoğun aŋдарга салат. Мен көпчүлүк ошол бир кар чыдабай кетип эле бир кар баскандайын ошол каршыкыр чоң илгесиндерге салып үй атабыз. Негизи ошол тайганды эки кар бастырып анан салат. Ошондо киши. Канча жыл жашайт тайган? Бир кезде 13-14 жыл жакшы эле жашайт. Эгер жакшы бакса. Анан булардын бир эмеси тамакта аябай тоюп алып акырын барып балдарына кусуп берет экен. Тайганын өзүнүн бурушу, өзүнүн мындай башкача бир эмелери бар экен да. Анын аябай баласы ак болот. Анан мүнөзү аябай мындай спокойный, көрдүңөр? Мындай өтө мындай агрессивный эмес да. Майрамкул мырзанын айтымында айрымдар тайгандын табын билбей, аң уулоо сезимин мокотуп, үй күчү кылып багып жүргөнү да өкүнүчтүү. Bu küçük 9 aylık küçük. Bunun ikinci pamyottoğu balası da. Анан азыр муну аябай муну жылдыз багып атат, аябай жакшы бакты да, 9 айлык күчүк. Көрдүң баягы сөөгү да, чучугу да толуп, көрдүң баягы куйругу да, көрдүң кальцо. Ба эски өзүнүн жанагы нугуна келди да тайгандар, Кудай буюрса. Анан могул мисалы 1 жаштан кийин могул жон жүндөр түшөт. 1 жаштан кийин түшөт, көрдүң баягы алардын жон жүндөр түшүп калбадыбы? А 1 жашка чейин толук жанагы аюудай мамалак болуп бүт жүндөрүн баары өсөт. Андан 1 2 жашында мында бүт бо жон жүндөрү, бо каптал жүндөрү калып калат, көрдүң мына бо каптал жүндөрү калат да, бо каптал, бо эме жүндөрү эле калып калат да. Өзүнө тиешелүү жүндөрү. Эгер ушул жүндөрүн бар деп жок болуп калса, анда ошол көрдүң мына бо каптал, бо баг элек жүндөрү, анан куйругунда өтө жүн аз болот. Куйругу сөзсүз чагарак болуш керек. Муну мына бул жылдыз аябай жакшы бакты да күчүк кезинен. Ошон үчүн көрдүң мына чоң болду. Аябай чоң. Эгер жакшы бакпаса, ошол сөөгү да жакшы өсүбөй калат, чучугу толбой калат да. Ошон үчүн тайганды бул мына бул 8 9 10 айга чейин жакшы багыш керек чучугун толтуруп. А кийин өзү эле мындай эметип кетет, тартып кетет. Кидете бир 11 12 айында ушу тоого кочкорго сүйлөшүп койдум. Ошо тоого алып чыгабыз. Ат мингизип, түк таанытып азыр пока мындай өстүрүш керек да чучугун толтурдум. Барбайян, давай, давай, давай. Барбайян, бегай за парень. Давай, давай. Барбайян, барбайян. Ай, хорошо, ай, хорошо. Атта. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Атта. Давай, давай, давай. Давай, пробегись. Пробегись.
Вот знаете, мы подумали, да, вот так вот, почему вот мы заводим себе бельгийских, там, сибирских собак, немецких, шотландских, когда у нас есть наша отечественная порода, которая сейчас находится в таком состоянии, что ее нужно развить. Ее вытащить надо на международную арену, потому что это самая красивая, уникальная собака, оказывается. Вот из-за этого мы начали интересоваться и случайно нашли Мэрен Кулбайке. Вот мы его нашли, а он потомственный заводчик. 15 лет лично занимается. И он, у него очень супер собаки. И вот мы правильно его нашли и поговорили, договорились, попросили щенка, что будем очень хорошо за ним смотреть, на их условиях, на условиях питомника. И вот нам дали вот этого щенка, и получается ему 9,5 месяцев, и мы за ним смотрели, как вот каждые 3 часа кормили, каждые 3 часа, вот 6 раз в день. Самое главное – это мясо. Должно быть мясо, обязательно разное мясо. Мышечное мясо, требуха, кости обязательно, только не трубчатые кости, курица. Вот самое свежее мясо. Он такой, может, и не будет, он привыкший к хорошему мясу. Но самый лучший щенячий корм, стартер есть такой. По законам таким принято кормить до 5 месяцев. Там есть все для щенков, все, что можно. И беременных собак тоже таким кормом кормят. Поэтому собака вырастает такой, какая она должна быть. Вот эта собака должна идти на волка, поэтому она должна быть большая. Она должна быть широкая. Маленькая собака на какого волка пойдет? А эта собака, она идет на волка, на козерога, на любого. На любое крупное дикое животное. Bir kança vakit öttü de. Hani oşol ciyin tıkı bayağı göğüydü. Hani buyursa gelecekte azır biz bu çakan toptu karmap kaldık da. Uşular diyeyim cercellerine taratıp verip. Bu tangalıştusu bu tayganga göğü bu hayal zatlar göğüp kızı kaçadı. Anam o cıldız alıp ayağı yakışı bakıptır buna. Balta itip sonun kılıp bakıptır. Atayım bergem. Ana bakıp buyursa buna bu yıl görgözmede de azı özü de ait beret ko. Çoğun mezun notunu görgözmede de 50 aralık görgözmede birinci oranda aldı. Şu taygandar. Küçükleri aralık bul daldı. Çoğun taygandar bular daldı. Anan çet ölkü ölkü ekspertleri de ayağı kızı kota taygandarga. Ana prosto bizdi maksat uşul Kırgız'dan çoğun bağlı oluğu da. Uşunu saktap kalsak bu da. Eki başta eki canım ayağa çeneyimdi. Hani ötüle tamak so. Şu tünümenle yenesin kalktap. Yenesi de cakşı görçü. Tünümenle şöyle emçek dalaşı böyle. Oyun var da tamak. Şunun için atı da bar bayan da. Bar buyan küçük bolçu da bar buyup kalktı. Cayan. Ana cakşı buyursa buna cıldız ayağı sonu kılpa avattır. Это была международная выставка, в Кыргызстане проводилась, значит, но это международная выставка, где судьи только иностранцы. Вот 3 дня шла выставка, и 3 разных эксперта было, и 3 независимых мнения было. И у всех, у 3 он стал лучшим щенком Кыргызстана. Вот, и вошел в бест, победил один день бест. Это лучшие из лучших, когда собираются, побеждают. В общем, тайганы хорошо заявили себя в этой выставке. Вот будет еще выставка осенью, весной еще будет выставка. Мы опять будем участвовать. Наша задача – показать своих тайганов. Нам все сказали, покажите, чтобы весь мир увидел настоящих тайганов. Их не видят, их не знают, какие они на самом деле. И покажите, вот у нас 3 диплома насчет этой выставки. Самые лучшие оценки собаки приобрели, титулы приобрели. Теперь мы будем собирать титулы, чтобы стать гранд-чемпионами. От этого будет зависеть наш питомник. Мы хотим популяризировать эту породу, чтобы не только мы, да, вот здесь, в Кыргызстане, ее поднять, чтобы за границей ее знали, видели. Они очень интересуются сильно, им очень нравятся такие собаки. Популяризировать между, вот, чтобы городские жители не пугались, брали. Это очень удобная собака, деликатная, никогда руку не откусит, никогда, вот, когда даешь мясо, не схватит никогда, никогда не толкнет. Я сама не знала, но на самом деле это так. Кыргызстандын бардык аймактарында жайгашкан таш беттериндеги петроглифтерде тайгандын тоо текелерге аңчылык кылып аткан көрүнүштөрү тартылып калган. Ал эми Манас үчилтигинде тайганга кенен токтолгон. Мисалы, Манас өзүнүн Кумайык деген тайганын көк жору тууган жеринен таап алат.
Üç gün жатса талаада, кайып багат дечүле, эркек адам жолобой, ургаачынын тазасы, зайып багат дечүле деп Бакайдын кеңеши менен Манастын келечектеги колуктуусу Каныкейге беришет. Каныкей жан кишиге көрсөтпөй, Алтай багып чоңойтот. Ал эми өткөн жылы дагы түрк дүйнөсүнө арналган эл аралык иш-чарада Майрамкул Мурза тайгандарын атайын көргөзмөгө алып келип, ийгиликке жетишкен. Азыркы колуңузда турган тайга канча жашта? Бул 1,5 жашта күчүк. Kanda kıp çoğun çıkere, kanda kıp taptaş kere, kanda kıp salış kere. Özünün bir ıhtar var. Geçen günü buna boğu taygan, kaş kulak çitetti vallar. Neyse, uşu zirde taygandar bar bir jastaklar mı? Boğular ökö bir tuğan. Ökö bir tuğan, üçö bir tuğan da. Taygandı, boğunu bir... Atayın selek sayılıngan taygandar da. Özün boğu... Öz... Nukura kırgız taygandar da. Özünü gördüm, boğu cündörü, boğu bütemen barı. Bu kuyruğunun kalçosu da büyük, özünün standartı olat. Kuyruğu tegerek bol. Kuyruğu çakarak boş gerek. Gördün mü? Büyük demede. Ana bu cündörü söz boş gerek de. Gördün mü? Kaptal cündörü, bu mağalek cündörü. Ana kuyruğunda söz bunday cilan açarak boş gerek. Kuyruğunda cümbol boş gerek. Özünün standartı var. Kırgız taygandı. Kırgız taygan özünün bu standart dese olat. Bunu dete var 15 yıldan aşık. Selek sayılgamız, atayında asıllandırgamız. Азыр ошол буюрса мына могулардын баарын эми баягы орусча элита деп коет. Элита тайганда булар. Салбурунда бүркүт менен тайган бирге салынат. Тайган аңды айдап тосуп берсе, бүркүт барып алат. Бир кечээ күнү жакшы бол, аябай жакшы деди. Каш кулак чытты. Бу чөт иштеп жүрөт. Анан булардын тээ чоң аталарын баарында бүт Da iştep çürgen taygandar. Karşıkı çitep, çöğüt çitep, türkü çitep. Jakşı, merge ang çitler de. Anan, ang çitten sırtkar azır bulardın özünün dayır. Emege standartka tora gire, standartka tora gire. Kança ay bolgundan baştay, ang ulay baştay. Dette bulardı uşu bir yaştan baştay ang ulatı otamız. Bunlar uşu bir yarım yaş boldu uşu. Çö, türkü, kaş kulak çitep kaldı. Кичинекей күчүк кезинен бери Сумбарачок учакта ушул жакта чоңоюп өскөн. Анан эле кийинчерээк бул тайгандарга кошулуп көлгө жүрүшкөн. Салбурунга, э? Салбурунга азыр чоңоп атат экен. Анан биз мурда өрөткөн мындай командалар болот, ошону дагы унутуп атыр, мен көрө элек эмне, бир жылдан ашып калыптыр, бир жарым жылдан. Таанык бекен? Мени таанып атат, карабайсыңбы? Таанып. Салбурунчу. Кулду бер десем, колун бере турду. Кана, сүйлөшчү. Кенч, сидеть, кенч. Сидеть. Сидеть, кенч. Сидеть. Азрот. Кенчик. Сидеть. Катуле. Сидеть. Вот, вот. Дай лампу. Дай лампу. Ой, красивый. Дай лампу. Дай лампу. Ой. Төркүн мегер чыгып атат.